8-мартта окуйбуз, 7-мартта атайын чоң деңгээлде концертибиз болот. Азыр биз Абдыразак Жапатиев атындагы орто мектебинин президенти Кубанычбек уулу Шерхан байкебиз менен маек кылмакчыбыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Келе жаткан 8-март апалардын эл аралык майрамы, ошондой эле кандай иш чараларды уюштуруп жатасыздар? Мектепте 8-мартта окуйбуз, 7-мартта атайын чоң деңгээлде концертибиз болот. Анан өзүнчө мугалимдерге сыйлыктарыбыз жана ошондой эле оюн табыш болот. Чоң рахмат. Ал эми ошо биздин федерация жана ошондой эле бүткүл Кыргызстан элинин аял апаларга жана ошондой эле аялдарга каалоо тилек айта аласыңыз? Биринчиден, эл аралык майрамыңыздар менен! Мен сиздерди аябай жакшы көрөм. Өзүңүздөрдүн дүйнөдөгү ордуңуздар өтө чоң, мен үчүн да өтө чоң. Өмүрүңүздөр узун болсун, эч качан эч нерседен кем болбоңуздар. Чоң рахмат, тилегиңиз кабыл болсун.